Атамбаевдин өкүлү башкы прокуратура шашып чечим кабыл алды. Экс-президент Алмазбек Атамбаев башында турган КСДП партиясынын юристи Нурбек Касымбеков Азаттыкка башкы прокуратуранын кол тийбестик жөнүндө бүтүмүнө комментарий берди. Ал чечим атайлап шашылыш кабыл алынды деп эсептейт. Эмне себептен негиздүү деп тапканы айтылган жок. Жөн гана бул туура эмес деп коюшуптур. Бул жагдайда башкы прокуратура өзү корутунду бериши керек эле. Эмне себептен эмне далил бардыгын айтышы керек болчу. Ал нерсе жок болуп атпайбы? Башкы прокуратура аны жума күнү кабыл алып, дүйшөмбү күнү жогорку кеңешке жибериптир. Ишемби, жекшембиде кантип карап, кантип иштеп калышты. Буга чейин башкы прокуратура корутундуну 1 айга жакын изилдейт дешкен. Кана 1 ай демалыш күндөрү изилдеп жибериштиби? Бүгүн 25 июнда парламенттин тармактык комитети экс-президентти кол тийбестик макамдан ажыратуу боюнча депутаттык комиссиянын корутундусуна карата башкы прокуратура берген бүтүм караган. Жыйында башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов депутаттык комиссия койгон айыптардын арасынан экс-президенттин өз кызыкчылыгы үчүн бардык бийлик бутактарынан уюшкан кылмыш топ түзүп, ага каршы сүйлөгөндөрдү куугунтуктады деген кинеге катышы жок деп табылганын, калган 5 боюнча кылмыштын белгилери бар деген бүтүм чыгарылганын жарыялады. Алар Кой таштагы үйүнүн мыйзамсыз киримтөбөл Азиз Батукаевди бошотууну уюштурган, акча адалдаган, АК Инвест компаниясына тиешеси бар, Бишкектин жылуулук электр борборун модернизациялоодогу коррупцияга аралашкан, жээпке көмүр ташыган ишкананын кызыкчылыгын коргогон деген айыптар. Парламент 20 июнда мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кол тийбестиктен ажыратыш үчүн ага күнөө коюу маселесин караган депутаттык комиссиянын корутундусун жактырып, аны башкы прокуратурага жөнөткөн. Бишкекте АКШнын дипломаты студентти коюп кетти. Жабырлануучунун таанышынын айтымында жигитти коюп кеткен аял кол тийбестиги бар экенин айтуунадан чыкпай койгон. Бишкектеги университеттердин биринде АКШнын элчилигинде иштеген кызматкер 4-курстагы студентти коюп, окуя болгон жерден кетип калды. Бул тууралуу жабырлануучунун таанышы Нурайым Айткулова Facebook баракчасына жазды. Анын айтымында окуя 18 июнда болгон. Рулда АКШнын жараны бараткан. Кырсыктан кийин окуянын күбөсү унаасы менен аялды кууп жеткен. Аял транзиттик унаада баратканын жана кол тийбестиги бар экенин айтып сыртка чыкпай койду. 6-7 мүнөттөн кийин АКШнын аскер формасын кийген кишилер келди, деди күбө. Бишкектин жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан окуя болгонун ырасташты. Кырсык 18 июнь күнү саат 17:30 чамасында Чыңгыз Айтматов проспектисинде болгон. Lexus RX 350 үлгүсүндө унааны 51 жаштагы МК башкарып түндүк тарапты көздөй бара жаткан. Манас кинотеатрынын каршысындагы жөө адамдар өтө турчу чейинге жеткенде 22 жаштагы МБ аттуу жигитти коюп кеткен. Кийин жабырлануучу ооруканага жеткирилген. Факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине каттууга алынып, топтолгон материалдар Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн тергөө бөлүмүнө жөнөтүлдү. АКШнын элчилиги Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысына алардын кызматкери адамды коюп кеткенин ырастады. Жол кырсыктан кийин элчиликтин кызматкери унаасын жол четине токтотуп, окуя болгон жерде бийлик өкүлдөрү менен кошо болгон дешти элчиликтен. Сүрөткө түшөм деп милиция сууга аккан кыздын окуясы тууралуу. Окуучу кыздын сөөгү бүгүн түшкө маал табылган. Издөө иштерине куткаруучулар менен милиция кызматкерлеринен тышкары ыктыярчылар да катышты. Милиция Бишкектин Жакка белинен сууга агып каза тапкан 15 жаштагы кыздын окуясы боюнча сотко чейинки тергөө иштерин баштады. Бул тууралуу Чүй облусунун ички иштер башкармалыгы билдирди. Өспүрүм сууга 23 июнь күнү кечинде түшүп кеткен. Издөө иштерин өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары, милиция, ыктыярчылар болуп түнү менен жүргүзүшкөн. Жардамга Бишкек менен Чүйдүн ар кайсы жеринен келгендер да кол сунган. Кыздын сөөгү 24 июнь күнү түштө табылды. Бишкек шаардык милициясынын айтымында кырсык Теплые ключи эс алуу аймагында болгон. Кыз Арашан суусуна түшүп кеткен. 9-класстын окуучулары класс жетекчиси жана бир нече ата-эне болуп эс алууга келишкен. Эки кыз суунун жанынан сүрөткө түшмөк болгон, бири тайгаланып сууга кулап түшкөн деп айтылат маалыматта. Сокулукта балдарын катуу сабады делген ата кармалды. Балдар окуядан кийин ооруканага жаткырылган, ал эми алардын апасы бөбөктөр сабалган учурда жугушунда болгон. Сокулук районунда өзүнүн 2 жана 5 жаштагы балдарын сабаган деген шек менен киши кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынан кабарлашты. Балдар ооруканага жаткырылганы тууралуу маалымат милицияга 22 июнь күнү аймактык ооруканадан түшкөн. Укук коргоочулар жеринде балдардын 26 жаштагы энесин суракка алышкан. Аял 21 июнь күнү саат 20:00 коңшусунан жолдошу балдарын сабап жатканын укканын билдирген. Ал жумуштан келип эле жерде жаткан 3 жаштагы баласын жана анын жанында отурган экинчи бөбөгүн көргөн.
Ал балдарын дароо ооруканага алып барган. Сурак учурунда аял жолдошуна доосу жок экенин айтып, ага карата териштирүү иштерин токтотууну суранган. Бирок ага карабастан факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине кылмыш жаза кодексинин 144-беренеси уруп, согуп, кыйноо боюнча каттууга алынды. Киши ошол эле күнү колго түшүп, сурак учурунда айыптоолор четке каккан учурда сотко чейинки териштирүү иштери жүрүп жатат. Стамбулда шайлоодо оппозиция жеңди. Түркиянын Стамбул шаарынын мэрин шайлоодо оппозициянын талапкери Экрем Имамоглу жеңишке жетти. Байкоочулардын баамында добуштардын 54%га жакынын алган Имамоглу бул жеңиш менен президент Режеп Тайип Эрдогандын ак партиясына чоң соккурду. 24-июнга караган түнү Стамбулдун көчөлөрүнө Экрем Имамоглунун жеңишин майрамдап түмөндөгөн адамдар чыгышты. Кайра өткөрүлгөн мэр шайлоонун баштапкы жыйынтыктарына ылайык, оппозициядагы Элдик республикалык партиянын талапкери добуштардын 54%дан ашыгын алды. Суверенитет элге таандык. Биз муну эч качан унутпайбыз. Биз эртеңден баштап Стамбул үчүн абдан көп иштейбиз. Көп эмгек кылабыз. Мен силерге убада берем, деди Экрем Имамоглу тарапташтардын алдына сүйлөп жатып. Анын атаандаш Режеп Тайип Эрдогандын ак партиясынын талапкери мурдагы премьер-министр 64 жаштагы Бинали Йылдырым добуштардын 45% алганы кабарланды. Ал Имамоглунун жеңишин таанып, дароо куттуктады. Биздин досубуз Экрем Имамоглу Стамбулга чын дилинен кызмат кылат деген үмүттөмүн. Биз өз кезегинде Стамбул үчүн пайдалуу иштерди аткарууга ага жардамыбызды аябайбыз. Президент Эрдоган жекшембиде Имамоглунун жеңиши менен куттуктады. Ал өз твиттерине эл кайрадан өз эркин билдирди. Мен баштапкы жыйынтыктар боюнча жеңишке жеткен Экрем Имамоглуну куттуктайм деп жазды. Атамбаевдин иши боюнча экс-мэр Түлеев сурак берди. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин ишине байланыштуу Бишкектин мурдагы мэри Нариман Түлеев сурак берди. Бул тууралуу анын кызы Назгүл Түлеева твиттердеги баракчасына жазды. Атамбаевдин иши боюнча суракка чакыра башташты. Бүгүн атам чакырылды деп жазды ал 24-июнда. Мунун алдында башкы прокуратуранын басма сөз кызматы экс-президент Алмазбек Атамбаевди кол тийбестик макамдан ажыратуу тууралуу жогорку кеңештин корутундусун карай баштаганын Азаттыкка билдирген. Жергиликтүү маалымат каражаттары Түлеев экс-президенттин кол бестигин алуу маселесин караган депутаттык комиссияга Атамбаев шайлоо кампаниясына деп андан $500,000 алганын билдирген кат жибергенин жазышкан. Жогорку кеңеш 20-июнда мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу үчүн ага күнөө коюу маселесин караган депутаттык комиссиянын корутундусун жактырып, аны башкы прокуратурага жиберген. Кол тийбестик маселеси башкы прокуратуранын жообунан кийин чечилиши керек. Ага ылайык башкы прокуратура комиссиянын шек саноого негиз бар деген 6 жагдайды иликтеп чыгат. Эгер негиздүү деп тапса, аны жогорку кеңешке жиберип добушка коюлат. Экс-президент Алмазбек Атамбаев жогорку кеңеш депутаттарынын айыптоосу боюнча билдирүү таратып, парламенттин аракетинин артында азыркы президент турганын жана бийлик өзүн жалган айып менен соттогусу келип жатканын айткан. Каримова каткан акчасын кайтарат. Экс-президент Ислам Каримовдун кызы Гүлнаранын Швейцарияда табылган акчасынын бир бөлүгү Өзбекстанга кайтарылат. 24-июнда Швейцариянын башкы прокуратурасы Гүлнара Каримовага козголгон кылмыш иштин жүрүшүндө камакка алган 130 миллион франк Өзбекстанга кайтарылаарын маалымдады. 6 жылга уланган оор кылмыштык иликтөөнүн жыйынтыгында Швейцариянын башкы прокуратурасы өзбек рыногуна чыгууну көздөгөн чет өлкөлүк компаниялардан мыйзамсыз акча өндүрүлүп, каражаттын бир бөлүгү Швейцария аркылуу чыгарылганын аныктады. Камакка алынган 130 миллион франк Өзбекстанга кайтарылат деп жазылган башкы прокуратуранын сайтында. Швейцариянын федералдык соту 8-майда Гүлнара Каримованын жакын тууганына карата өкүм чыгарган. Соттолгон адам 2004-2013 жылдардын аралыгында каражаттын тегин багытын жашыруу аракетинде ар кандай ишканалардын атынан банк эсептерин ачып, акча которууларды бөлүштүрүп катканы аныкталган. Каражаттын чыныгы ээсин жашыруу үчүн банк кагаздарына жасалма кол коюлганы тастыкталган. Швейцариянын соту Каримованын тууганына 390 миң франк айып төлөөгө милдеттендирген. Андан тышкары 130 миллион франкты Өзбекстанга кайтаруу үчүн камакка алынган. Каримованын тууганы учурда Өзбекстанда камакта, сот өкүмү ага сыртынан чыгарылган. Буга чейин Ташкент облусунда Занги ата районунда номер 21 аялдар абагында жаза өтөп жаткан Гүлнара Каримова чет өлкөлүк банктардагы $686 миллион баш тартууга даяр экенин билдирген. Атасынын көзөткөндөн кийин мамлекет башына келген Шавкат Мирзиевдин гумандуулукка чакырып, Лондондогу үйүнө балдарына кетүүнү суранган. 6 жылдан бери биринчи жолу үн каткан 46 жаштагы Каримованын кайрылуусун кызы Иман Инстаграмга жарыялаган. Мен протокол үчүн билдирип коеюн. Буга чейин Өзбекстанда мурда менин эсебимде турган $1,5 миллиард жеке менчигимден чыгып, өкмөттүк бюджеттин кирешесине өттү. Муну жергиликтүү органдардын бир нече иликтөөлөрү тастыктайт деген Каримова кайрылуусунда. Гүлнаранын швейцариялык адвокаты Грегуар Манже Каримованын ден соолугун начарлап, ага медициналык жардам көрсөтүлбөй жатканын твиттерге жазган.
Каримованын кайрылуусунан кийин Өзбекстандын акыйкатчысы Улукбек Мухамбедиев июнда Зангиатадагы түрмөгө барып келгенин айтып, Гүлнара Каримованын абалы канааттандырарлык деп баалаган. Омбудсмендин айтымында ага туура тамак аш жана медициналык жардам берилүүдө. 2017-жылы декабрда Каримова Өзбекстанда $53 миллион каржылык кылмышка шектелип 10 жылга кесилген. Кийин сот өкүмү жеңилдетилип 5 жылга үй камагында алынган, бирок жаза өтөөнүн шартын бузду деп кайра түрмөгө которулган. 24-июнда Казакстандын түштүгүндөгү Арыс шаарына жакын жерде курал жабдык сактоочу кампада жарылуу болуп, өрт тутанды. Ооруканага ондогон адамдар түшкөнү кабарланды. Жарылуу бир адамдын өмүрүн алды. Арыс шаарындагы жарылуудан бир киши каза тапканын Түркүстан облусунун акими Мырзак Шокеев билдирди. Анын айтымында каза тапкан адамдын автоунаасына снаряд түшкөн. Коргоо министри Нурлан Эрмекбаев маркумдун жакындарына көңүл айтты. Кырсыктан жабыркагандардын саны 30дан ашканын расмий кабарланды. 24-июнда өткөн брифингде Өзгөчө кырдаалдар комитетинин өкүлдөрү тургундарды үйлөрүнө барбай турууга чакырышты. Чымкенттеги номер 1-шаардык ооруканасына оңдогон адамдар түшкөнүн, алардын 3 жандандыруу бөлүмүнө жаткырылганын башкы дарыгер Абылай Донбай билдирди. Андан тышкары Отырар райондук ооруканасына жарылуудан жабыркаган 30дан ашуун киши кайрылганы маалым болду. Ички иштер министрлиги Арыс шаары менен жана жака белиндеги аймактарында 3500 адам коопсуз жерге көчүрүлгөнүн маалымдады. Ошондой эле кырсык боюнча кылмыш иши козголгону кабарланды. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев Арыс шаарындагы уктары сакталган кампадагы жарылуудан кийинки абалдан жеринен кабар алуу үчүн Түркстан областына учуп кетти. Бул тууралуу анын басма сөз катчысы Берик Уали Фейсбуктагы баракчасына жазды. Ага ылайык президенттин вице-премьер-министр Жеңис Касымбек баштаган өкмөт өкүлдөрү коштоп жүрөт. Бомба түшкөндөй бүтүн терезе калбады. Социалдык тармактардын колдонуучулары интернетке жайгаштырган видеолордо асманга көтөрүлүп жаткан калың түтүндү, жарылуунун үндөрүн жана кымгыт түшүп ары бери чуркаган адамдардын шаардан чыгып бараткан машинелердин тыгынын көрүүгө болот.